Ассалому алейкум, урматтуу Ниязал Кочкорбаев YouTube каналынын катталуучулары! Сиздер үчүн аябай сонун жаңылык. Байканга чогулуп жаткан жалпы сумманын жыйынтыгын эмне себептен кечиктиришти? Деги эле Байканга чогулуп жаткан жалпы сумма ушуну менен жабылдыбы? Сиздер менен өзөктүү темалар менен баарлашмакчыбыз, андыктан каналга катталып, лайк басканды, өз оюңузду комментарийге жазганды унутпаңыздар. Ассалам алейкум, туугандар! Байкан улуусунун сбору кечээ таңга маал токтогон. Бүгүн 24-март. Эсепти акырындык менен, статистиканы чыгардык. Бүт колумда мынакей отчеттор турат, баардыгы подотчет болду. Эмнеге отчет кечикти деген биринчи суроо болушу мүмкүн. Анткени изначально биринчи Хамзадан чогулду, Хамзадан Асланга өттү, Асландан Байканга өттү. Ашкан акча наличный түрдө азыраак өттү дагы, мал мүлк түрүндө көбүрөөк өтүп калды. Мисалы үчүн, алардын арасында кой бар эле, ат бар эле, машинелер бар эле. Ошолорду сатып, толук отчетун чыгаргыча мына бүгүнкү күн болду. Бүгүнкү күндүн датасы 2025-жылы 24-март, кечки саат 22:31. Бүт отчетторду эми банкчалык толук нөлмө нөл отчет чыгарбасак дагы, колдон келген өзүбүздүн цифраларга таянып, азыркы отчет ушул саатка 1 156 714 787. Кайталап айтам: 156 714 787. Бул бүт Хамзадан, Асландан наличка түрүндө, анан мал мүлк түрүндө өткөрүлгөн бюджетке кошулуп, 3 күн ичинде бүт кыргыз элинен, жети областтан жана Россиядан, бүт Москвадан чогулган суммалар биригип, ушул цифра кайталап келди. Кайталап коеюн: 156 714 787. Эми бул сумма бир аз өзгөрүшү мүмкүн, анткени ар жак бери жактан кошо албай калгандар болушу мүмкүн же болбосо арасында сатылбай калган өздөрүнүн мүлктөрү болуп калышы мүмкүн, ошолор кошулушу мүмкүн. Бирок бүгүнкү күндө биз, Флагман автосалон жамааты жана мен, Дамир, Оштон Ак Тилек, Жалал Абадтан Баха, бүт чогултуп алып келип берген суммабыз, мал мүлктү саткандагы бүт кошулган цифра, кайталайм, 156 714 787 сом. Булардын кай бири наличка турат. Мисалы үчүн, мынакей, көрсөтүп койсоң, мына, кай бири наличка турат, дагы бир суммасы банкта турат, дагы бир суммасы Россияда Сбербанкта сакталып атат, убактынча блокко түшүп калыптыр. Бирок ушул цифра буюрса бар, баардыгы подотчет кайра кайра эсептелип, мынакей, эсептелди дегенде, атасынын катышуусунда Байкандын чоң атасы жана Байкандын атасы, анан Байкандын өзүнүн агасы, үч төрт өкүл, Байкандын чоң энеси болуп, ушул цифралар эсептелип чыкты. Бул ошол кыргыз элине берген, Байкан улуубузга чогулган бюджеттин отчету ушуну менен жыйынтыкталды: 156 714 787. Эми эмнеге сумма 170 миллион толук чогулбай калды деген суроо болушу мүмкүн. Туугандар, биз сборду убагында жаптык, анткени сбор бул нөлмө нөл чыга турган иш эмес: же ашып калыш керек, же жетпей калыш керек. 170 миллион толук чогулду десек, анда элде дагы, балким, тийиштүү тараптардан дагы бизге суроо жаралып калышы мүмкүн. Ошондуктан биз основной суммага жеткирбестен эле, ушул примерно бюджетти алып токтоттук эле. Биз ойлогон бюджет чыкты. Эгер сумма ашып кала турган болсо, сумма ашып калды, каяка бериш керек, кимге бериш керек, ага бер, буга бер деген маселе, вопростор көбөйүп кетет экен. Анан ошону эске алып, биз бюджетти атайын булардын өздөрүнүн ыраазычылыгын алып, өздөрүнүн батасын алып туруп, сборду токтоттук. Эми калган сумманы колдон келишинче эптеп, 170 миллионго жеткирип алабыз. Туура болду баштан. Өлүм эч убакта жок болбойт. Өлүм баардык адамдар, Кудайды тааныгандар дагы, тааныбагандар дагы мойнуна ала турган акыйкаттар. Бирок ошол өлүмгө кантип ыйман келтирүүбүз керек? Биз, мусулмандар, өлүмдү кантип билишибиз керек? Чындыгында, бул жашоо.